Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор. Биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн биз Өзгөндүн Ийри Суу айылында жүрөбүз, туугандар. Ийри Суунун аттары, туугандар, сатууга чыгып атат. Ушул тору ат менен мына өзүңүздөр көрүп турган кара аттын маалыматын Ашырали ака азыр айтып берет, достор. Аттар мындай тектүү жылкынын уруктары экен. Толук мүнөздөмөсүн сиздердин назарыңыздарга, туугандар, көрсөтөлү. Ашырали ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аба кандай, жакшысызбы? Келдик, аба. Тынчсызбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бүгүн эки атты чыгарат экенбиз, а? Ооба. Эки ат көрсөтүлөт экен. Туруп тур. Токтоп туруң, токтоп туруң. Мына Мынакка чыгып тур. кара аттан баштайлы. Бияка чыгып тур. Ашырали ака. А, май. Аттарыңыз кандай аттар? Биздин көрүүчүлөргө толук маалыматын бериңчи. Бул аттын жашы 2 асы. 2 асы. Аягы ылдам, Ылдам ат. өзү жоош. Бул аттын өзү теги Тектүүлүгү бар дейм аттардын, а, ошо экөөнүн теңчи. Ошо мен Мырзакеден алганмын бул атты. Жаш маалында эле. Ошо тайында алганмын. Тайынан бери өзүңүз тарбиялап атыпсыз анда, а? Ошо тайынан бери өзүмдө. Буну ошо Куршапта Кавалер деген аттын баласы деп саткан мага. Кавалер. 13-июнда туулган деп, туулган күнүнөн бери билет экен бала. Эми алиги чын төгүнүн ким билет, мага ошо Кавалер деген аттын баласы деп саткан. Эми кавалерди өзүңүз териштирип, такташтырып көрдүңүзбү? Кийин сураштырдым мен. Улакчы балдардан, башка тааныштардан сураштырсам, чындыгында ошондой ат болгон экен, 25 000 долларга кеткен экен. Ушундай кара ат бекен? Ушундай ошо кара ат экен. Ошо улакчы балдарга бунун сүрөтүн көрсөткөндө дагы Окшоштуруштубу? Жаныбар атасынын өзү болуптур деп айткан да. Ошондо, Ашырали аба, бул атты качандан бери, канча жыл болду тарбиялаганыңызга? Мага келгенине уже 4 жыл болуп калды. 4 жылдан бери сизде экен да, а? Ооба. Ошондо тай мезгилинде келсе, бул 2 же 3 асы экен да, а? 2 асы. 2 асы. Жакшы, эми улакка чабылып, өнөрүн чыгардыбы бул? Улакка чабылып атат. Анча мынча алиги теке улактарда, чоң улактарда деле чабылат, тобу бар, топко кирет. Коркпой киреби мына, жүрөгү, тоо жүрөк? Бунун жүрөгү өтө чоң. Чоң. Аябай топко тайманбай кирип, тайманбай чыгат. Аягы дагы аябай ылдам. Жеңилден экен да. Кууса жетет, качса кутула турган аттын бири да. Бул атта жылкынын жакшы сапаттарынын көбү бар. Сапаттарынын көбү бар экен да. Ооба. Ылдам ат, күлүк. Баягындай жүрөгү тоо жүрөк, баягындай коркпой кирген. Ооба. Мүнөздөрү бар экен да, а? Туягы жанагындай катуу туяктан окшойт, а? Туягы да муз туяк, катуу туяк алиги. Кара туяктан экен да. Жалпак эмес. Атта дарман кандай? Аба. Дарманы жакшы. Дарманы жакшыбы? Үйүрдө жүрүп келди. А, үйүрү барбы, а? Үйүрү аябай жакшы чыкты. Желеде турдубу? Желеде. Жок, желеде турган жок, талаада. Турбады. Ушу. Быйылкы суут кандай болду эми бул атта? Быйылкы жылы ошо үйүрдөн келгенден бери кармап, бир эки жолу булакка чаап көрдүм. Бияка алып чыкты. Айта бериң, аба. Анан үйүрдөн келгенден кийин багуу көргөн жок, болгону ошо. Багуу көрбөдүбү, а? Ооба. Баягында тарбиясы жакшы келгенби, ордунан оңго, солго бурулганда? Ооба. Тарбиясы жакшы. Бура берчи. Кара ат. Бул деле кавалер бойдон калдыбы же кайманат койгонсузбу? Жок, ошол атасынын коюлган аты боюнча эле калды, кавалер боюнча эле калды. Ушу Кавалер. неберелерим ошо кавалер деп эле эркелетишет. Эркелетишет. Жеген ичкени ылгабай жакшы жейби? Жеп ичкенинде айып жок. Айып жок. Баардык мүчөсүндө, баардык жеп ичкенине гарантия. Гарантия. Бою канча чыгат? Бою точно тартып көрбөдүм, бирок 1,60тын үстү болуш керек. 60 тарабы экен да. Бир күлүктүгүн ушу карда бир сынап көрсөк, кандай болот экен, а? Боло берет. Боло берет, бир кое берип койчу. Ылдамдыгын, а. Мына кавалер. Оозу жумшак эле экен, а? Ч. Ха да, давай. Акыркы улагы кайсы болду, Ашырал ака? Акыркы улагы 1 ай мурда мына ал жерде Ири Сууда бир чоң улак болду эле. Ошондо Мырзабек балбан бир чапты. А, Мырзабек балбан чабып койду уже. Мырзабек балбан кирип, ортого кирип, Мырзабек балбан да чапты. Балбан чапкан ат экен да. Жакшы, жакшы. Ден соолугуна жооп бересиз, туяктарынын тазалыгына. Туяктарынын тазалыгына, ден соолугуна жооп берем. Жооп, а? Ана бир аттын чаткаяктарын өдөгө бастырчы. Өдөгө бастырчы. Мына кара ат, кавалердин уругу, туугандар. Биринчи номердеги атты көрүп турасыздар. Ошондо, Ашыралы аба, бул кавалер кыргыз жылкы болгон бекен же келген жылкыларданбы? Энеси дагы, атасы дагы кыргыз, Карабайырдан. Карабайыр. Нукура жылкы экен да? Ооба. Нукура. Мүнөзү жоош мүнөзбү же корс пейилдери барбы? Мүнөзү жоош, ушу эртең менен ат чыкканда ушу ойноп, кичине сүдүрөйт. Андан башка эч жаман өнөрү жок. Тээп тиштебейт, а? Теппейт, тиштебейт. Ушу алтынчы класста окуган неберем гана карайт, а? Карайт. Жемди жакшы жейби? Жемди канча берсең, жей берет. Булгабайт. Бир үстүн тартып коелучу. Бунун баасын канча деп атасыз, Ашыралы аба? Арка алды. А, айтыңчы, баасын канча дейсиз? Бунун баасын 600 000 деп атам. 600 000 дейсиз. Ооба. Соода Сомго. Соода, катуу соода болобу? Болот. Болот, а? Мына, туугандар, бул биринчи номердеги кавалерди көрдүңүздөр, туугандар. Кара ат, Мырзабек балбан чапкан. Бул жаш ат экен, келечеги дагы алдыда. Бул биринчи номер болду. Мына бастыра бер. Баскан баскандарын көрөлү. Туяктарын жанынан көрсөтүп коеюн. Шишик бишик, жаман оорулары жок ака? Жок. Ал жагына жооп бересиз. Болду. Торуну көрөбүз эми. Экинчи номердагы бул тор атыңыз чоң ат экен, а, бул, а? Эми тор боюнча, тор кашка боюнча маалыматты кенен кылып бериңичи. Эл көрсүн, эл уксун, аттын кандай өнөрлөрү бар. Бул аттын жашы 3 асы. 3 асы. Беркиники 2 асы экен да, а? Ооба, беркиники 2 асы. Бунун жашы 3 асы. 3 асы. Бул дагы келген аттарданбы Бул же? Россиядан келген ат. Россиядан келген ат. Ооба. Качандан бери багасыз буну? Буну да тайынан, калта тайынан бери багам. Кара менен тору бирге эле өскөн аттар экен да, а? Ошо экөө жанаша туруп, жанаша өскөн. Жанаша өскөн. Эки ат ошо. Тору кандай, өнөрү күчтүүбү? Мунун мындай жаман өнөрлөрү жок. Жок, мындай улакка болгон. Улакка болгон, улакка ортого кирет, топко турат, ортодон чыгат. Бир тай салымы бар. А, уже тай сал, тайга таштаганбы, а? Буну уже жаңасы мезгилинде эле таштаган. Андан бери үйүрдө жүрөт, үйүрү жакшы. Экөөнү эки үйдү бөлүп берип коет экенсиз да, а? Ооба. 3 асы экен, туугандар. Бою канча бапары бар? Бою 1,65 болуш керек. 65 чамалуу экен да. Ат ылдамбы бул? Мунун дагы аягы аябай жеңил, чуркашы жакшы. Тарбиясы жакшы. Тарбиясы жакшы. Эч кандай жаман адаттары жок. Жаш бала дагы ушу карай берет. Топко киргендери кандай? Чыккандары кандай? Топко быйыл Мырзабек балбан салды, камчысы жок эле кирди. Камчысы жок эле, а? Ооба, камчы салдырбай эле кирип барат. Эме кирип атат. Аттарыңыздын минус жактары жокпу? Минус жактары, кудай кааласа, жок эле Жок, болуш а? керек да. Мен үчүн жок да. Мына, достор, Ири Суунун аттарынын экинчиси тору кашка. Бунун кайманаты эмне деп чабылат? Буну мен ошо келгенде арча тору деп койгом. Арча тору. Арча торунун сууту барбы, Ашыралы ака? Сууту даяр. Даяр, чаба Ана бир берсе нары бери болот. Бир неме кылып коюңузчу, зардасын көргөзүңүзчү. А деп, чуркатып. Бияка. Эки жакка, оңго, солго буруңчу. Эл сууда кар калың экен. Кооз элпек экен, а? Аха. Токтотуң. Ден соолугу таза, а? Ден соолугу жакшы. Ден соолугу Жеп жакшы. ичкени жакшы. Аха. Мына буттарын көрөлү. Жооштугуна жооп бересиз. Аябай жоош. Аябай жоошпу? Ушу жаш бала экөөнү тең карайт экен. Арча тору. Караңыздар. Аркаңкы эки туяк ак туяк, алдыңкы оң туягында агы бар экен. Мына туягынын түзүлүштөрүн көрүңүздөр. Бунун баасын канча дейсиз, Ашыралы аба? Бунун баасын 10 000 долларга дедим. 10 000 доллар деп атасыз. Ооба. Каалаган жерде чабап көрүп алам дегендерге гарантиябы? Эми алган адам чаап көрүп алат да. Чаап көрүп алат, а? 10 000 доллар экен, туугандар. Көрдүңүздөр, аттардын экинчиси. Эми аттар, кудай кааласа, жакшы, а, Ашыралы аба? Аттар жакшыбы? Жакшы. Анда алдыда биз, туугандар, номерлерди жазып коебуз. Аттардын каалаганын тандап, чаап көрүп алам дегендер болсо, мына Эл Суунун аттары алдыңыздарга чыкты. Тепчи деген жаман кылыктары жок, а, бунун? Жок бунда. Таза. Бул өтө жоош. Кайсы номерге чалыш керек? Номериңизди айтып койбойсузбу? 200 0 0221 менен 82 34 72 номер. Ушул номерге чалып сурай берет, ооба? Ооба. Болду. Соодаңызга береке болсун. Рахмат, Замир. Өтө жоош, ушу неберем эле багат. Мен болсо талап менен арча торуну багат экен ушул жигит, а? Ооба. Ушул эки атты тең ушул неберем багат. Өзү бастырып, өзү неме кылып, сугарып, а? Өзү токуп, өзү минип, өзү алтынчы класста окуйт. Аха. Жакшы. Кудай кааласа, келечекте чабан десе экен да, Кудай кааласа, ушу неберем. а? Жакшы, ооба. Мына жакшы аттар чыкты. Көрүңүздөр, туугандар. Кавалер менен арча тору деген ушу эки ат болду. Аттарың жоошпу? Кароого. Тээт иштебейт, а? Болду.